Жүрөгүбүздөгөн, күн тынымыбыздан, түн уйкубуздан безген, жүрөгүбүздө өтпөгөн машы көйгөйүбүздү айткан келип отурабыз. Шамбы Сайкенин ачылышына каршыбыз. Бизге балдарыбыздын келечеги, таза аба, ден соолук, ушу элибиздин тынчтыгы, аманчылыгы керек. Биз байыртан аталар жакшы немеде өткөрүп берген үчүн, бейиш энелердин таманынын астында дегендей, таманыбыздын астындагы бейишти биз балдарыбызга таза бойдон өткөрүп бергибиз келет. Ошол себептен ушунча күндүн суугуга карабай, алыс жакынга карабай келип отурабыз. Биздин көйгөйүбүз мына ушу Шамбы Сайкенин ачтырбай коюш. Алданба, элим, алданба, аз күнчүлүк жалганда, таманыңдагы бейишти сакта бергин балдарга. Кайсы жылы эсимде жок, Шамбы Сайдан жөнөп калдым ашыгып. Дал ошондо калган экен менин күлгүн жаштыгым, Шамбы Сайдын таштары да жашынып. Мен кашык каным калганга чейин ушул Шамбы Сайды коргоонго эл журтубуз менен бирге болуп, ынтымактуу болгонго аракет кылабыз. Мына топтолуп атканыбыздын себеби, мына Шамбы Сай алтын кенин ачабыз деп Кытай компаниясынан келип неме болгондуктан, эл көтөрүлүп чыгып, ушу ачпашка урунуп атат. Мунун себеби, бул биздин мына Ыс Байрам дарыясынын ичүүчү адамдар бир 150-200 миңге чукул адамдар жашайт. Ошондуктан биз ушу Шамбы Сайды ачылышыга өтө каршыбыз. Бул биздин ата бабалар да бул Шамбы Сайды ачкан эмес. Себеби мунун аты, өз аты өзү да Шамбы деп убагында жанып турганда аталарыбыз залалдыгыдан ачылган эмес. Биз шуну дагы бала чакага коору бергени ушунча эл чогулуп, ушундай деп турабыз. Болду. Кыздар, бизде бул жерде канча Шамбысайдын арасында элдер көп жашайт. Себеби дегенде, аккан суубузду булгагыбыз келбейт. Балдарыбызды майып төрөлүшүнү жана ушунча эл журтубуз неме, бак дарагыбызды, үйлөрүбүздү таштап эч жака кеткибиз келбейт. Биздин элдин үнүн уксаңыздар. Биз бул жерди, Майдан айылынын тургуну биз. Бизге өкмөттөн эч пайдасы жок. Мына ача турган жер биздин мал жайытыбыз, анан биздин бар жокко залалы тиет. Бизге өкмөт жардам дагы бербейт. Бала чакабыз келечеги бар, 2 10 жылдык мектеп бар. Суу жакын турса, биз балдарыбыз үчүн, келечеги үчүн каршы турабыз. Бул жерде сел көп болот, сууга дароо эле түшөт, сыянысыз ачпайт, алтынды ажыратып ала албайт. Биз бербейбиз. Биз өзүбүздү өзүбүз багып отурабыз, алма, гилас, мал алибиз менен жашап жүрөбүз. Бизге пособие дагы бербейт балдарыбызга. Биз ошол үчүн каршы турабыз. Бизге кереги жок ачып алганга, биз дайым каршы турабыз. Ташыргандарды токтоткула, уккула. Биринчи мына уккула, бул жерде эмне, кыйкыргандан эчтеке бүтпөйт. Таш ургандар, бир нерсе болсо айтып коеюн, алып кетебиз, капа болбогула. 就是想和大家交流，希望大家就是我们那个静静的把我们这双方需要表达的东西先表达。所以说，下面由我来说几句，行不行？ Сиз бүгүн бул жака келген максатыбыз силер менен кеңешип, сүйлөшүп, кеңири. Биздин жакшы ниетибиз бар бул жакта. Эч жамандык кылбайбыз силер менен. Биринчиден, мистер бул Кан болот, биздин жетекчи болот. Уруксат берсең, кичине сүйлөйүн дейт. Урматтуу туугандар, эми тынчтаналы, эми тынчтаналы. Урматтуу туугандар, биринчиден, ассалому алейкум. Мына ушул жерде Кадамжай району, жалгыз эле Майдан айылы эмес, бүтүндөй район. Кечээ ушул Майдан айылынын тургундарынын атынан Фейсбукка жазып, Ватсапка жазып, Адахан Мадумаров, келип бериңиз. Элдин атынан сурап атабыз дегенден мен эртең менен учуп, мына азыр көрүп атасыздар, бир 10-15 мүнөт башта келдим. Аны ызы чуу кылыштын кажети жок. Чыр менен эч кандай маселе чече албайбыз. Биз бир гана чечим кабыл алышыбыз керек: жердин астында маңдайыбызга бүткөн, жердин үстүндө ырысыбызга бүткөн, жараткандан берген кен байлыктын тагдырын жападан жалгыз эл гана чечет, башка эч ким чече албайт. Биз 27 жылдан бери баягы асасын жоготкон сокурдай болуп, нечен жолу жоготтук. Биз кумтөрдү жоготуп атабыз, мөңгүлөрдү жоготуп атабыз, башка кен байлыктарды жоготуп атабыз. Тепсе темир үзө турган кыргыз жигиттерин, кыздарын жоготуп, чет өлкөгө айдап атабыз. Эми келип алтын калдыбы? Мына жерде абдан туура жазгансыздар, канча миң кишинин тагдыры деп атат. Мына ушул жерде капталда турган жер экен. Мага дагы анча мынчасы айтып атат, биз аны иштетпейбиз, муну иштетпейбиз, экологиялык таза деп. Мен 27 жылдан бери мындай жомокту угуп чарчаганмын. Мен ишенбейм. Мен мына биздин жерди, ушул мезгилге чейин алтыны жок жашап келген элибиз мындан кийин дагы алтыны жок жашайт. Алтындан биз пайда тапкан жерибиз жок. Мына келишимдери боюнча дагы, мына айыл өкмөтү жүрөбү, башкалары жүрөбү, булар тек өзүнүн кара курсагын ойлогон бир көрпенделер деп коюш керек. Уяты жоктор! Сапар Исаков, уятыңар барбы силердин? Жээнбеков, Сооронбай Жээнбеков, биздин немебизди угуп койгун, биздин кайгыбызды, биздин немелерибизди угуп койгун. Биздин балдарыбызга келечегибизди бузуп атасыңар, биздин балдарыбыздын келечегини. Алтын кенин ачылышына каршыбыз биз, баардык эл журт. Бизге таза суунун эми кереги жок эч бир, өзүбүздүн суубуз жетет. Бизден булгаган суунун кереги жок да. Тынчтык, аманчылык болсо болду бизге, ол пулунун эми кереги жок. Балдарыбыз, небере чеберелерибиздин келечеги таза суу болсок болду. Коргоп калыш үчүн келген экенбиз. Мен ушу каршыбыз да. Анан биз, мен немесиге өкүнөмүн, мен эмнеге ыйлагым келет? Мына ушу Курманжан датка энебиз эли жери үчүн баласыны көз алдыда астырып берген. Биздин атка минер чоңдорубуз келип алып, биздин алтыныбызды ачып, канча миллиондогон элдер жашап атат бу жерде. Өзбекстанга түшүп атат биздин суубуз. Ошолорду азыр ачып, ушуну алтынга алмаш, пулга алмаштырып атат биздин жерибизди. Жок, биз эч качан жерибизди алмаштырбайбыз. Биздин келечекте балдарыбыз бар, балдарыбызга калтырабыз ата энелерибиз сыяктуу эле. Биз дайым каршыбыз ушул балдарыбызга жерибизди сатышка каршыбыз. Эгерде мына ошол жараксыз деп тапканга добушуңуздар жетпей аткан болсо, анда эл моундай жыйналганда бир жылда бир элдик курултай өткөргөнгө сиздердин укугуңуздар бар. Мына бүгүнкү жыйынды каалайсыздарбы, курултай деп атап коюңуздар. Мына ушул Майдан айылдык айыл тургундарынын курултайы. Бул айылдык кеңештин сессиясынын баягы чечиминен күчтүүрөөк болот. Бул депутаттардыкы болсо, сиздердики бүтүндөй элдики болот. Ошондой кабыл алып коюңуздар деп атам. Эжеке, сиз абдан туура айттыңыз. Сиздин чапкылап жүргөнүңүздү азыр уктум. Кудай күч кубат берсин сизге. Эми сиз депутат катары ушундай жол көрсөтүшүңүз керек да. Бүгүнкү жыйынды курултай деп, баягы расмий жыйыныңыздар бүттү, расмий кишилер кетти. Чечимди кандай алышат алар, эл жок. Мына азыр курултай деп жарыялап, каалайсыздар, биринчи курултай, жыйынтык чыгарып коюңуздар, колго салып коюңуздар. Кол көтөрүп, протокол менен ушуну белгилеп, могу жердеги айылдык кеңештин депутаттары барып жыйын өткөрүп, элдин каалоосу ушул болду, биз Майдан айылдык айыл тургундарынын курултайда алган чечимин колдойбуз деп, сессиянын чечимин чыгарып бериңиздер. Мына эки тараптан тең мыйзамдуу болуп жатып калат. Эч ким эч нерсе дей албайт. Макулсузбу? Бар болуңуз, эжеке, рахмат. Кымбаттуу эл журт, агар кимде ким ушу канды иштебесин деген адамдар кол көтөрүп коюшуңуздарды суранабыз. Рахмат. Энди бул жерде бир 15 деле адам, 15 адам мана шунча адамды ора кылып, тополоңго салып атат да. Энди ошол кимки канды ачылсын деп иштеген адамдарга битте дуа бергиле. Биздин наказаниябыздан, биздин законубуздан ушул иш жерге арзамай жок. Омин кылгыла, тубуругу менен куруп кетсин деп. Омин. Омин, Аллах.